Премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев расми түрдө ишке киришкенден бери бир жыл бир айдын ичинде эле 12 министрдин ичинен чуулганды себептерден улам жумуштан бошотулгандардын саны 5ке жетти. Биринчилерден болуп чет элдик сапарлардын айынан чыккан чырдан улам мурдагы эмгек жана социалдык өнүгүү министри Талайкүл Исакунова креслосунан ажыраган. Анын эртеси күнү эле элчиликтердин ишине байланыштуу кемчиликтер байкалып, тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаев кызматынан кетүүгө аргасыз болгон. 3 айдан кийин транспорт жана жолдор министри Жамшытбек Калилов, орун басары Азимкан Жусубалиев ири суммадагы пара алып жаткан жеринен кармалган үчүн президенттин уяткаруусунан кийин гана отставкага кеткен. KT Mobile компаниясынын тегерегинде чыккан жаңжалдан улам 3 кызматкер, өкмөттүн аппарат жетекчиси Шамиль Асымбеков, анын орун басары Мурат Мукамбетов жана маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы Бакыт Шаршембиев иштен кетти. Ошондой эле өткөн жумада бир күндүн ичинде айыл чарба министри Нурбек Мураш менен экономика министри Алек Панкратов кызматынан кетүү тууралуу арыз жазып, бүгүн ага президент кол койду. Ошентип, акыркы бир жумада эле өкмөттүн буйругу менен 5 жетекчи кызматтан алынды. Мухаммед Калай Абылгазиев былтыр 20 апрелде премьер-министр болуп дайындалган. Ага чейин ал парламентте министрлер кабинетинин курамы менен тааныштырып, алардын баары жакшы иштеп кетет деген убадасын берип, эл өкүлдөрүнүн колдоосу менен расмий түрдө ишке киришкен. Бирок 13 айдын ичинде эле Мухаммед Калай Абылгазиев жетектеген өкмөттөн 7 министр жана 2 мамлекеттик комитеттин жетекчилери бир нече ирет алмашканга үлгүргөн. Ал эми өкмөттүн аппаратын ушул убакыттын ичинде эле 2 адам башкарганга жетишкен. Бирок өкмөттөгү кадрдык алмашуулар муну менен эле токтоп калбай төңдүү. Убактарда коомчулуктун министрлер кабинетинин ишине ичи чыкпаганын эске алганда дагы бир катар жетекчилер өз креслосун ажырайт сыяктанып калды. Жүндейми дагы бир эки министр айтылып жүрөт. Бул билим берүү министерствосунун министри, саламаттык сактоо министри. Эмне үчүн дегенде, ал жерде эң чоң армия биздин мугалимдер, эң чоң армия биздин врач, медсестраларыбыз бар. Алардын айлыгы бүгүнкү күндө биринчи орунга чыгып атат. Алардын статусу биринчи орунга чыгып атат. Ошондуктан мен ойлойм, бүгүн парламент же болбосо өкмөт өзү баа койгончо эле бүгүнкү күндө коомчулук массалык маалымат каражаттары аркылуу баа коюп коюп атат. Кайсы министрди кетиришке, кайсыл министрликте чоң маселелер бар. Билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиеванын отставкага кетишин талап кылгандар 3 күндөн бери кол топтоп жатышат. Бүгүн аткаминердин кызматын тапшыруусун каалап, петицияга кошулгандардын саны 300ге чукулдады. Алардын катарында жарандык активист Гүлмира Үмүтариева да бар. 2 баланын энеси былтыр коомчулукка кайрылып, башталгыч класстарда окутулуп жаткан мекен таануу китебиндеги одоно каталар тууралуу айтып чыккан. Башкы прокуратура берген маалыматка таянсак, жараксыз деп табылган мекен таануу китеби Дүйнөлүк банктын каражатына басылып, мамлекеттин казынасына ири чыгымдарды келтирген. Бирок министрдин кетиши бул жеңиш эмес. Биз министрдин кетиргенден айтып жатам, бул система өзгөрбөсө, министрдин кетиши кайра эле башка министр келсе деле ушул система уланат. Менин талабым ушундай билим берүү системасына каршы чыгып атканымдын негизи коррупциялык жолдор жоголсун деген эле талап. Эң негизги коррупциялык жол бул мектептердеги, бала бакчалардагы фонддордун түзүлүшү, аларга ата энелер тарабынан акча каражатын топтолушу. 1-сентябрга биз фондсуз баралы деген эме демилге менен чыгып атам. Артынан сөз ээрчиген дагы канча жетекчи кызматтан айдалары азырынча белгисиз. Буга чейин депутаттар айлана чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы агенттигинин башчысы Абдыкалык Рустамов мекемеде көптөгөн мыйзам бузуулар жана коррупциялык схемалар аныкталганына карабастан кызматтан алынбай жатканына нааразы болушкан. Токой чарбасы агенттигиндеги мыйзамсыз иштер коопсуздук кеңеши тарабынан такталып, өкмөт башчысына сунуштама жөнөтүлгөн. Бирок Абдыкалык Рустамов өзүнүн дарегине айтылган айыптоолор менен макул эмес. Сынпикир айтылган жок, азырда чөкөпчү. Анан ал жердеги маселени айтыш керек, азырда собезде дагы өзгөндүк. Бүт бар земляк болуп атат. Демек сиз жакшы эле иштеп атасыз деген ой. Учурда өкмөттө 5 жетекчилик орун бош турат. Паспорт чырынан улам отставкага кеткен Идрис Кадыркуловтон кийин улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин төрагалык кызматына дагы эч ким дайындала элек. Ал эми маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетин жетектөөгө премьер-министр тарабынан Дастан Дугоев сунушталып, бул маселе эртең парламенттин тармактык комитетинде каралганы турат. Башкалардан айырмаланып, айыл чарба министри кызматына жеке ишкер Тилек Токтогазиев өзүн өзү көрсөтүп, анын талапкерлигин Бир Бол фракциясы дароо колдоду. Белгилей кетсек, коалициялык келишимге ылайык айыл чарба министрлиги Бир Бол фракциясынын квотасы. 28 жаштагы жеке ишкер 7 жыл бою күнүс кана бизнесмен алектенип келсе, эми толугу менен айыл чарба тармагын өнүктүрүүгө даярмын дейт. Мен ойлоп атам, ошо эски каталарды кайталабаш үчүн сөзсүз түрдө жаңы технологияларды көрүп,
ар бир ичинде иштеп аткан киши эмне кылып атат, ар бир саат үчүн мен түшүнгөндө болчу, жөн эле отурабы, чай ичип жүрөбү же иштеп атабы, иштеп атканда канчалык деңгээлде дыйкандын мындай кирешесине кандай таасир этип атат деген эме да. Эгерде эч кандай андай таасири жок болсо, андай кишилерди биз ойлонуштурабыз. Ал эми экономика министрлигине учурда финансылык рынокту көзөмөлдөө кызматын жетектеген Санжар Мукамбетовдун талапкерлиги көрсөтүлүп жатканы айтылууда. Өкмөттүн аппаратын ким жетектери азырынча белгисиз. Айрымдар министрлердин биринин артынан экинчиси кетип жатканынын дагы бир себебин жалпы өкмөттүн болжолдуу отставкасына байланыштырышууда. Тар чөйрөдө министрлер кабинети толугу менен күзгө жетпей айдалат деген жоромолдор айтыла баштады. Нурзада Сыдыкбекова, Нурбек Капаров, НТС.